Жаш спортчу Кубаныч Талдыбековго Ысык-Көл районунун Бостер айылынан бир бөлмөлүү батир берилип, анын ачкычы тапшырылды. 2 жума мурун социалдык тармактарда Кубаныч Талдыбековдун оор турмуштук шартта жашап жаткан видеосу тараган соң, бул маселе коомчулуктун жана тиешелүү мекемелердин көңүл чордонунда калган. Аталган жагдайдан кийин жергиликтүү бийлик тарабынан жаш спортчуга убактылуу жашай турган жай берилип, анын социалдык абалын жакшыртуу боюнча чаралар көрүлгөн. Бүгүн Кыргыз Республикасынын президентинин Ысык-Көл областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Бактыбек Жетигенов Кубаныч Талдыбековго Бостер айылынан берилген бир бөлмөлүү батирдин ачкычын тапшырды. Интернет тармагында ушундай информация келип мага жөнөтүшкөн. Ушундай маалымат жөнөтүп, ушундай жер төлөдө бир жетим бала жашайт экен, үй жай жок экен деп. Анан ошону мен эртеси эле келип Бостерде жашайт дегенен бияктагы жетекчилерге айтып, акимге, мэрге айткам, тапшырма берип ошо баланы таап бергиле, анан келип сүйлөшөлү тактайлы деп. Анан келип, жолугуп, өзүмө сүйлөштүк. Анан ошо жетим бала экен, үй жай жок экен. Анан ошол жерден чечим чыгарганбыз. Анда биздин Ысык-Көл областтык өнүктүрүү фондунан акча бөлүп берип, ошол жерден бир үй жай алып берип коелу деп. Анан ошондон бери бир 2 жума өттү. Ошонун ичинде квартиралар издеп, анан бүгүн табылды. Анан бүгүн убакыт чыгып, Кудай буйрса тапшырдык ачкычын. Бул колдоо Кубаныч Талдыбековдун келечекте эркин машыгып, жогорку ийгиликтерге жетишүүсүнө өбөлгө түзөт. Бисмиллахиррахманиррахим. Жаңа конушума кирип баратам. Куттуу жакшы үй болсун, буюрса мындан ары жакшылыктар эле болсун. Бияк спальня экен, чоң зал. Оокаттары менен алыптыр, баарын оокаттары менен жакшы условия менен. Мен баягы кыйналып оокат издебейт экен. Бүгүн 4-күн 15 число. Аябай башкача күндөр болот. Бул убакыт сааттар аябай эсимде калат. Агор көлү болуп атам. Кудайга рахмат биринчиден, анан экинчиден губернаторго, биздин өкмөткө сөзүнө туруп батирди берди, алып берди. Чоң рахмат, иштерине ийгилик. Жана ошондой эле кыргыз элине рахмат. Чоң ыраазычылык билдирем, баары колдоп, баардыгы мен тарапта болуп, анан Кудайдын буйругу менен, губернатордун буйругу менен үйлүү болуп, агор көлү болуп турам. Эмоцияларды эми айта албайтам, аябай башкача болот. Ичимде толкун болуп атат, аябай анан айта албайт экенмин. Бирок эмоциялар вообще башкача болуп атат. Мындан аркы максаттарым буюрса жакшы даярданам, чоң окуу жайга тапшырам, олимпийский чемпион болгум келет, ошол боюнча иштейм. Дагы башка жакшы мамлекетке кызмат кылам буюрса. Кубаныч Талдыбековдун алдыдагы негизги максаты спортто өз ордун таап чемпион болуу. Бул тилегине жетүү үчүн ал тынымсыз машыгып, өзүнө болгон ишенимин бекемдеп, алдына койгон максаттарын ишке ашыруу жолунда талыкпай эмгектенүүнү көздөйт. Айсел Телек кызы, Айбек Жумашев, Ысык-Көл жаңылыктар үчүн Ысык-Көл районунан.